Салам, достор, сиздер менен мен, Мира. Мен бүгүн сиздерге Эва жөнүндө айтып берейин. 1 эва бул 1 доллар 10 центке барабар. Азыркы учурда бүгүн 3-майга караганда курс боюнча, ал эми жылдын этеги боюнча 1 эва 5 долларга бааланып жатат. Эвага катталыш үчүн биз регистрацияны басып, бул жерге аты жөнүбүздү, email почтабызды, пароль, анан кийин мына жерге «Я не робот» ту басып, зарегистрироваться кылабыз. Андан соң зарегистрироваться кылгандан кийин ал жерде басып туруп, биз «Войти» кылып киребиз. Бул жерден биз галочканы басып киребиз. «Войти» кылып киргенден кийин бизге мындай бул жерде меню чыгат. Ушул менюну басып туруп, мына «Задание» дегенге келебиз. Биринчи профилдерди настройка кылыш керек. Ал үчүн аккаунтка кирип туруп, сиздер мына жердеги реферальный ссылкаларыңыздар менен адам каттасаңыздар болот. Мынакей, личный доход 4,51 эвага иштедим өзүм. Ал эми командадан бул чогулду командада биринчи жана экинчи линиядагылар, бул жерде иштеп аткандар. Биз менюга кирип туруп эле, ушул жерден «Настройка аккаунт» дегенди басып, бул жерден аккаунтубузду настройка кылсак болот. Ал эми задание аткарыш үчүн эң маанилүүсү «Задание» дегенди басып туруп, мындай заданиялар келет. Мындай ылдыйга жылып туруп, мына «Выполнить» дегенди басабыз. «Выполнить» дегенди басканда бир заданияга бизге жарым саат убакыт бөлүнөт жана 1ден 5ке чейин суроолор берилет. Ар бир суроонун ичинде экиден вариант бар. Биз мына жерде «Выберите вес» дегенде, мисалы, бул жерге -1 десек, бул жерге 1 дегенди белгилейбиз. Андан соң 5ке 5ти кошсок, 10 дегенди белгилеп туруп, «Я не робот» дегенди белгилейбиз. Биринчи беттебиз биз азыр, эми экинчи бетке өтөбүз. «Вперед» дегенди басып, мына уже экинчи бетке өттүк. Экинчи бетте дагы, мисалы, 1, андан кийин -1 десек, «Куда сажать картофель? В землю» дегенди белгилеп, «Я не робот» дегенди басып, ушинтип бешинчи бетке чейин барышыбыз керек. Мынакей, достор, бешинчи бетке чейин суроолоруна жооп берип, анан «Завершить» дегенди басканда биздин бонусный кошелегибизге бонус түшөт. «К заданиям» дегенде басабыз дагы, кайра бул жерден финансыдан, кошелектон биз акчабызды көрсөк болот. Мынакей, мен иштеген уже 5,5 эва болду. Бунун акчасы чыгат, достор. Сөзсүз түрдө катталып, күнүнө дегенде 5 минутка жетпеген убактыбызды арнасак, демек, биз тез эле 25 эва чогултуп, аны чыгарып алсак болот. 25 эва бул 25 доллардан жогору акча болот.